Күнүнө 3 жолу тырышкан буттарын укалап, кайра байлап коюшат. 37 жаштагы азамат 8 жылдан бери төшөктө жатат. Каарман 2014-жылы автокырсыкка кабылып, моюн омурткасы кыйшайып калган. Анын кесепетинен буттары иштебей калгандыктан омуртканы түзөө үчүн алгач Жалал Абадта, экинчисинде Бишкекте операция болгон. Операциядан кийин биринчиси турамыз жасалып, 40 күндө температура чыгып катты кыйналдым. Экинчи операциядан кийин мына колдорум бир аз жазылып, сол колум, мынасы оң колум тырышат да. Моюндан болгон үчүн колго берет экен бизге. Мына ушунча алып келе алам сол колду азыр. Оң колум мына ушун тырышат каттык. Укаласаң бир аз кое берет. 2019-жылы айылдаштарынын көмөгү менен Индияга барып, операция жасатууга аракеттенген. Бирок каражат жетпей, кайтып келүүгө мажбур болгон. Каарман буттары тырыша бергендиктен толук олтура да албайт. Баланын бөлөгүндөй кылып байлатып, жатам, кеч кое берем, кайра тырышып калат. Күндүзү сааттан кечке байлайм. 3-жыл, 4-жыл кетип атат байлатып жатканыма. Şu 4 жылдан бери байлатам, бутун байлабасам тырышып эле тизем бияка келип калат. Индиядан текшерилгенде Жолдошевке операция жасоого болорун, бирок тырышканын гана токтотуу мүмкүн экендиги айтылган. Ал операция үчүн $20,000 тегерегинде каражат керектелүүдө. Ошону деди, жок кылса болот тырышканды деди. Ошого $17,000 сурашты. Бир үкөлү бар экен, үкөлдү беребиз деди, 1 сутка жатасың, 1 суткада үкөл таасир этсе операция жасайбыз деди. О үкөл эле $1000 экен өзү. Ал коомчулуктагы кайдыгер карабаган кайрымдуу инсандардан жардам күтөт. Ар бир берилген көмөктүн сообу Рамазан айында 10 эселеп кайтат дешет. Андыктан азаматка жардам берүүнү каалагандар экрандагы номерлерге байланышса, реквизиттер аркылуу каражатын которсо болот. Нургазы Жайнаков, Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.